Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаштар, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге атайын чыгарылыш болмокчу. Буга чейин көп эле жолу тартып жүрөбүз Жеңишгүл эжебиздин Преображенский площадьтагы дүкөнүнү. Өтө чоң арзандатуулар ар дайым болот. Буга чейинки видеодо 650 рубльдик кийимдер деп чыгарганмын, андан кийин дагы кийимдер бар деп чыгардым. Талап кетип сиздер келип, дагы да болсо Жеңишгүл эжебиз Кыргызстандан келди. Кудай кааласа, өзү эле келбестен, өзгөчө стилдеги кийимдерди алып келиптир, Кыргызстандан төшөктөрдү алып келиптир. Мына, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Адрестерди айтып коеюн: метро Преображенский площадьтын экинчи выходу. Выходдон чыгып, солго кайрылганда эле мына «Торговый галерея» деп жазылып турат. Мына ушул жерге келгенде оңго кайрылабыз, до конца басып, подвалга түшүп кетебиз. Подвалга түшкөндөн кийин эле мына солго карап басабыз. Эже, кандайсыз, Жеңишгүл эже? Ооба, жакшы, кел. Тынчсызбы? Жакшы, тынч. Жакшы келип алдыңызбы? Рахмат. Элдерге өзгөчө оюндарды баштап, свежий күч менен келдиңиз. Ооба, кылып аткан. Жакшы. Тамыз тигиле кылып аткан нерселерибизди кыла беребиз. Өзгөчө бүгүнкү клиенттерге ушундай мөмө жемиштер коюп коюптур, дегустация катары кылып. Кыргызстандан келдиби булар? Каяктан келди, эже? Дарбызкон, Кыргызстандан келди, калганы бияктан. Мына, Алла ыраазы болсун. Жаңы кийимдер алып келдиңиз. Алып келдик. Төшөктөрдү кошуп койдуңуз. Коштук. Сурагандар көп эле, пахта. Сиз эжелеримдин оозунда хит болдуңуз го. Рахмат. Преображенский площадьтагы дүкөн деп эле көбү мени чалыптан сурады. Төшөктөрдөн баштайлык, эже. Бул кандай төшөктөр? Шырылган пахта төшөктөр булар. Төрт төшөк, 12 подушка алса даяры. Доставкасы бекер, 25 000 рубль. Жок, мага бир төшөк керек же эки төшөк керек, алты подушка керек десе, бир штук төшөк 4200, алты штук подушка дагы 4200. Аны да доставка кылып беребиз. Бир төшөк 4200, алты подушка да 4200. Бул төшөктөр пахтадан. Мына, пахталуу төшөктөрдү сагынгандар бар беле? Матраска караганда өлсөлүгү артык, чынын айтайын. Аябай сонун. Материалы дагы, куралганы да жакшы. Үч төрт расцветкаңыз бар экен, а? Мына. Ушул жерден тигип өзүңүз чыгарып берет окшойсуз, а? Буларды? Жок, булар Кыргызстандан келет. Кыргызстандан келеби? О. Шейшептерди эле тигебиз, өзүңөр билгендей. Постельный бельелор түрү менен бар. Бааларын бир сире айтып коелук, эже. Сразу магазинде бүгүн сатып алып кетсе, 1800дөн эки кишилик, 1600дөн бир кишилик, 1400дөн детскийлер. Детскийлер расцветкалар бар, а? Бар. Кыздарга кыздарча сүрөттөр бар. Балдарга машинасы барлардан. Ооба. Анан ошол эле шейшептерди, ошол эле сапаттагы акция менен скидка кылып алам десе, бир ай мурун 1000 рубльдан төлөп коюп, бир айдан кийин келип тандап алып кетишсе болот. Антип азыр көп кардарларыбыз алып атат. 60тан алат, 100дөн алат. Ошондой кылып алып кетсе болот. Мына, аябай сонун. Моолоруңуз бар экен, одеялдар, эмнелер эми булар? Бул, ооба, төшөк. Төшөктөрбү? Жамынчы төшөктөр. Булар ичи холофайбер, евро, двухспальный, полуторка, үч размерде бар. Мына. Мына ушундай нерселер сатат эжебиз. Конверт баягы. Биздин эң биринчи негизи жумушубузду ушу конверт менен, шейшеп менен баштаганбыз. Бизди ушул деңгээлге жеткирген ушул эки жумушубуз. Ушунун аркасынан ушул кыргыз элибиз Москвада колдоп, ушундай магазин ачып отурабыз. Эжебиз ошол биринчи видео тартканда дагы мен жашыра турган нерсем жок. Нөлдөн баштап аракет кылдык. Мына ушул жерди ачканбыз деп айткан эле. Мына бул жерде ички кийимдер бар. Ооба. Сумкалар бар, носкилер бар. Булар кандай, эже? Эмне баштап койдуңуз дагы? Сиз постоянно эле бир оюндарды уюштурат экенсиз. Ооба. Инстаграмдан көрүп тургандар. Кимде ким 3000 рубльга эртеңден баштап соода кылса, ошол 3000 рубльга соода кылган кардар өзүнүн телефон номерин жазып кагазга, бул шарикчеге салып туруп таштап кетет. Ушул айдын этегинде 30- числодо бир алтын цепочка, бир алтын шакек, бир алтын сөйкө ойнотобуз. Эң керектүү, кымбат, мактанаарлык белегибиз ошол. Калгандары майда белектер болот. Канча адамды приз менен бир сыйлайын деп атасыз ошондо? Примерно. Бир дагы адамды калтырып койбойбуз. Бардыгына кошобуз, бардыгына коебуз. Бирок жанагы үч белегибиз, мактанаарлыгыбыз ошол, ооба. Мына ушундай эжебизди Инстаграмдан күзөтүп аткандар буга чейин өтө көп оюндарды уюштуруп келген. Дагы да болсо оюндарды уюштурайын деп, мына детский көйнөктөр, детский кийимдер бар экен бул жерде. Ушул жерде бир белгилеп айта кетейин: 400 рубльга чейин булардын эң кымбаты. Анан менин кызым мындай кылып коет, сатуучу кызыбызчы, оңоюраак болсун издегендерге деп окшоштуруп коет. Комплект кылып тең. Ооба, мынтип окшоштуруп коет да, анан келип клиент сурайт: «Мына канча?» — десе, 1100 десе: «Ой, силер Ютубта 400 дебедиңер беле?» — дейт да. Анан Мисалы, мына бир өзү 400, мына ошол сыяктуу биякта илинип турбайбы жалгыздан элечи. Могул 300 дегендей, ар бири бирден. Эң кымбаты мына могу 400. Мына, эжелер, угуп алыңыздар, мына. Сапаты аябай жакшы. Моундай кылып туруп, менин тиги сатуучу кызым оңойлотуп илип коет, окшоштуруп. Булар баардыгы бирден бирден келет. Мына. Бул 600 биригип. Анан көп буюм алса, мисалы, мындан 2000дик соода кылса детскийден, муну 500гө берип кое берет. Мына ушундай. Сизди көбү сурады, комментариялардан жазышып. Рахмат, ооба. Сизди көбү жоктоп турду. Бут кийимдер бар экен бул жерде. Булар азыр акыркы бут кийимдер, 500 рубльдан баардыгы алып кете беришсе болот. Балдар. Шымдардан, көйнөктөр, футболкалардан баштайлык, эже. Ооба, юбкалардын эми эмеси түрү көп: оронгон кыздарга, оронбогон кыздарга. Юбканын баардыгы эмеден, 800дөн. Юбканын түрү 800дөн. Ооба. Терип аласыздар, мына. Размерлер бар. Көп кийимдерди алып келипсиз, а? Ооба, кудай буюрса, дагы келе атат. Мондай кофталар 800дөн. Бар экен. Ооба, бул деле 800 боюнча турбайт, 800. Мисалы, ошо жанагындай эле 5000ге чейин соода кылгандар болсо, түшүп түшүп бере беребиз муну. Бизде постоянно соода кылган кардарларыбыз мени тааныбаса дагы, бул сапатыбызды тааныгандар билет. Мына. Бул двойка шымы менен, бунун да размерлери бар, бул 1500. 1500дөн. Анан дагы белгилеп кетчү нерсе, узун болуп калса, сразу бул жерде биз кыркып беребиз. Эжем өзү швеяны келтирет. Ооба, мага окшогон кыскалар көп да. Мына. Ошолорго кыркып беребиз. Бул двойкалар. Түрү бар экен. Ооба, мына тройка, шымы ичинде майкасы менен, булар дагы 1500дөн. Бул ошонун эле узуну, оронгондор кийет муну дагы. Мунун да ичинде майкасы, шымы, мондай абаясы, бул 1800дөн. Буларыбыз да азайып атат, бирок могулар да 1800дөн. Эгер жакшы эле көрүнүп атабы? Ооба. Могулар да 1800дөн, мунун да ичинде көйнөгү менен. Могу шымдардын баардыгы 400 рубльдан. Азыр булар, ушу шымдарыбыз азыраак санда калып атат. Таламай башталды. Ооба. Таламай башталды. Келиңиздер, видеону Мунун баардыгы көрүңүздөр дагы, 400дөн. эртеси күнү келе бересиздер. Аз калган товарларды биз дайыма скидка кылып салабыз, жарым баасынан дагы ылдый кылып. Мына. Көйнөктүн баардыгы 1000 рубльдан. Узун көйнөктөр экен. Ооба, 1000 рубльдан. Жаш кыздарга модный кийинем дегендер ушуга окшогон көйнөктөрдү көбү кийип атасыздар. Мына, расцветкалары бар экен, агы, көгү, мына мындайлары бар экен, мына ушундай. Кыскалар, ооба, ачык кийген кыздарга бар, жабык кийген кыздарга бар. Оронгондорго дагы аябай көп Оронгондорго. нерселер бар экен сизде. Мына ушундай көйнөктөр дагы бар. Ооба, түрү менен. Калпактар бар. Жилеттер бар экен бул жерде. Булар азыр, ооба, 1000 сомдон эле азыраак, булар дагы калды, 1000ден койдук буларды дагы. Калпактарды тойго издегендер болсо, мына Жеңишгүл эжемде бар экен, келип алып кетсеңиздер болот. Иштөө убактыңыз кандай, эже? Азыр уже бүгүндөн баштап кыздар менен сүйлөштүк. Мурда понедельник күнү выходной болчубуз, азыр такыр без выходной иштей турган болуп калдык. Без Сүйлөштүк, выходной ооба. иштейм деп Эртең баштадыңыз. менен саат 11ден кечки саат 8ге чейин без выходной. Мына. Мондай бар келиндерге, ушундай баягындай көбү роддомго кийишет муну. Булардын түрлөрү бар. Булар 1500дөн, 1800дөн эң кымбаты чейин. Буларыбыздан да аз калды. Кечээ Кыргызстандан келип эле видео чыгарсам, ушу биздин мекендештер Инстаграмдан көрүп эле келишет. Анан эң көп сенден келет, чындыгын айтканда, ачык айтканыбызда. Эжелер, мен эжелерим менен сыймыктанам. Мына, ооба. Бүт бизди ушул деңгээлге жеткизген биздин ошол мекендештер. Мына. Бул аркасы, бул алды. Кийимдин түрлөрү бар экен, мына. Ооба, жайнамаздар да бар түрү менен. Халаттуу, бул эмне бул? Кечки кийим, эме, больницага кийишет көбүнчө келиндер. Төрөп жатканда кийсе болот, анан үйдө кийсе болот. Бул шымы, майкасы, халаты 1500. 1500дөн үчөө Үчөө. кошулуп тройка экен. Жайнамаздар бар экен бул жерде. Ошонун эле мондай кыскалары да бар. Бул эме, төртөө, бул да 1500. Шымы, шортасы, майкасы, костюму. Бул төртөө. Жайнамаздардын баалары канчадан? Ошол 1200. Аябай сонун жайнамаз экен, чынын айтканда. Машинанын аркасына салып, жолдордо окуганга дагы жакшы. Калың килем сыяктуу экен. Ооба. Чоңдугу жакшы экен. Жакшы. Дагы мындайлар бар. Жумага көтөрүп барганы. Подарок алам дегендерге. Мына. 1200дөн. 1200. Калыңдыгын караңыздар, мына. Килемдей эле. Килемдей эле экен. Жакшы. 1200дөн. Расцветкалары бар экен. Эжелерге подарка кылам десеңиздер дагы болот. Мына балдарга дагы бар. Бул жерден 7-8 жашка чейинки балдарга рубашкалар. Рубашкалар бар экен. Түрү менен кылы бар экен. Булар болгону 500 рубльдан. Тандамай 500. Ооба, тандап ала берет 500дөн. Майка турсалар 400 рубльдан. Бар 400 рубльдан. Жаңы төрөлгөн аллейлерге мондай чачыктарды көп издешет. Мунубуз дагы көп көрө элек. Ушулар бар, хб. Мына издегендер болсо мына бар экен эжебизде. Жаш балдардын бар жогу бар экен, кыскасы мына. Жолуктар дагы бар. Жолуктун түрү бар. Караңыздар. Бұрынғы эже карындаштар. Эң кымбаты биздики 550 жолуктар. Жаңы чыккан модельдер кошулган үчүн 550 кылдык. Мына ушундай. Эжемдин инстаграмын мен коюп койдум. Жазып дагы коюп койдум, номерлерин жазып койдум. Чалып, байланышып келсеңиздер болот. Мына мындай эмне деп шопер дейсизби? Өзүңүз тигесизби мына? Көтөргөнү бир нерселер салып. 500 рубльдан булар, ооба. 500 рубльдан экен. Мына шарфтар 350дөн. Ушул жерге келип тандап алып кетишсе болот. Мына мондай жолуктар, бул жерде эле бүт 350 рубльдуктар экен. Роддомго готовый пакеттен кылып бересиздер, мондай? Каалаганын даярдап беребиз. Бар жок бар? Бар. Бул өзүн жалгыз эле алам десе, бул 400 рубль. Пакет 400 рубль. Пакет өзү эле. Көбүнчө бул жерден конверт салышат, кийим салышат, толуктап кетишет даярдап. Ишиңизге ийгилик, эже. Дагы нелер бар? Нелерди айтпай калдык? Баарын эле айттым окшойт, эми айтпай калсам келип көрүшөт да. Историяга чыгарып турам, ооба. Историядан көрүп келдим деп калышат көпчүлүгү. Бул жер не только кыргыздарды ушул жерден күтүп албастан, орустар дагы бир күнү келгенде аябай көп эле. Последний бельелорду алып кетти алар. Келип калышат. Мына ушундай, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик. Тынч болуңуздар. Эжелерим, группадан группага таратып коесуздар бул видеону дагы. Келип кийинип кетиңиздер мына. Эжем ушул Кыргызстандан келип ишти баштады дагы. Кудай кааласа, дагы да болсо арзандатуулар кылып берет. Кийимдерди дагы алып келет. Мына ушундай. Тынч болгула. Рахмат сага да. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды мен Сүйүн сунуштаймын. Жакан айдап өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет. Чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот. Сүйүн агам кызматта.